Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге эл сүйгөн, эл баалаган мына ушундай беш этаж домдон сатыла турган квартира жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Квартирабыз ортоңку подъездде, бешинчи этажда, сериясы 107. Мындай домдун алды кенен, караңыздар, сонун болуп турабы. Востокту билесиздер, ОшТУ университети бар, троллейбустун акыркы аялдамасы бар. Ошонун эле жанында мына беш этаж домду көрө аласыздар. Ну, Исанова 93 деп издеп келсеңиздер деле болот. Сериясы 107, квартирабыз бешинчи этажда, чыгыңыздар. Туугандар, квартирага келип калдым. Сиздер ортоңку подъездге кирип, бешинчи этажга чыксаңыздар, ушул сиздер көрүп жаткан квартира сатылат. Бул жак ошо, албетте эле, негизги кирүүчү эшик. Кирсеңиздер, ажаткана болуп калат. Мына жак спальный, зал, кухня. Ушундай үч бөлмөлүү сквозной планировкадагы квартирабызды сиздерге сунуштап жаткан кезибиз. Санузелдер отдельно, техпаспорт колунда, закон түрүндө өткөрүп бермекчи. Суу, свет, газ, отопление баары иштейт. Эми билбегендер дагы бар, аларга дагы бир сыйра ушинтип айтып коебуз. Так, анан мына балконун дагы көргөзүп койсокпу. Так, ушундай балкону бар, туугандар. Жакшы, лайктан басып койсоңуздар болот. Албетте эле, тууган, урук, дос жарларга дагы жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Так, бул жак ошо баарыңыздар билген спальная комната, албетте эле. И бул жака өтүп келсек, детский комната. Булар бир аз кичинекейирээк болот. Ну, ремонту жакшы, телевизор, шкаф, ушундай бир бүт баардык эмеректери, албетте эле, бар. Мына. Так, жакшы, жакшы, өтө жакшы дегендей. Сонун, сонун, өтө сонун дегендей. Мына, туугандар, холодильник бул жакта. Санузел, ажатканалар калды. Мына ажаткана. Так, бул жак болсо баарыңыздар билген дагы бир комната. Баасын экранга жазып коем. Үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбай алып коесуздар деген ойдомун. Ээсинин номери дагы жазылып турат, а. Аракетти кыла бериңиздер.